Кутман таң, достор! Бизде сурамжылоо рубрикасы. Биз болсо бүгүн Хэллоуин майрамына адамдардын көз карашы кандай экенин билмекчибиз. Хэллоуин майрамына көз карашыңыз? Хэллоуин, мен ойлойм, ал биздин мамлекетке тиешеси жок майрам. Америкада, может быть, майрамдашса болот. Ал майрамда адамдардын алып жүрүшү биздин маданиятка туура келбейт деп ойлойм. Адептүүлүктүн тескерisi да, таптакыр эле. Эми бир адатка көнбөгөн, бир жактан бирдемени көрүп алып эле жалаңач болушуп, кылбаганды кылып атышпайбы. Отрицательно. Эмне үчүн? Не наш праздник. Американский праздник. Туура эмес го. Биздин негизи каада салт өзүбүздүн улут, өзүбүздүн эле салттарды эле, батыштын немелери бизге кереги жок го дейм менимче. Болбойт да. Ал эмнеге кыргыз болуп туруп, анан жез кемпирлердин майрамын майрамдап? Ой, буга көз карашым жакшы эмес чынында. Көп майрамдагандар майрамдасын, бирок биздин эмеге аябай кирбесин да, могу биздин кыргыздын эмесине, салтына же атайын салт кылбасын. Ошол майрам. Ал майрамга өтө терс карайм. Чын, мен ага мындай позитивдүү көз караштамын ал майрамгачы. Если честно, я как праздник этот не воспринимаю. Что в этом празднике? Этот праздник пришел к нам с Запада. Он нам никакой, то есть просвещения никакого не дает. Он нас ничему не учит. А суть этого праздника — это, если так грубо говорить, это сатанинский праздник, да? То есть я этот праздник не признаю. Көз карашым түз эле. Майрамдаса болот, э? Майрамдаса болот, эмнеге жок? Сиз өзүңүз майрамдайсызбы? Мен өзүм аябай деле эмес, бирок мындай башка элдердин майрамына мен андай терс көз караш менен карабайм деле. Ага көз карашым деле андай деле эмес. Кандай андай эмес? Каршысызбы же каршы Каршымын. эмессизби? Каршымын. Эмне үчүн? Эми ал биздин майрам эмес да. Билбейм, эми жана интернет тармактарында ар ким ар кандай өзүн жашап алып, билбейм, эми мен, мага жакпайт да, мен майрамдабайм андай. Аны майрамдабайбыз, биздин өзүбүздүн улуттук майрамдарыбыз бар да, ошолорду майрамдайбыз. Эч кандай, я не праздную. Негизи бул майрам, кандай десем, өзүнүн бизге, биздин Кыргызстанда уже көп эле популярдуу болуп келатат. Бирок эгерде анын өзүнүн, кандай десем, цели дегендейчи, анын түшүнүгү болсо, майрамдаса болот. Мен, мисалы, көп деле түшүнүгүм жок. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле, жогорудагы шаар тургундары ар кандай ойду айтышты. Негизинен эле сиздин оюңуз кандай? Хэллоуин майрамын майрамдаса болобу? Бизге өзүңүздүн оюңузду жөнөтсөңүз болот. Жетинчи каналдан алыстабай, биз менен биргеликте болуңуздар.